Ассалому алейкум, Асад Продакшн Ютуб каналынын жалпы көрөрмандары, бизди көрүп жаткандар. Бүгүн «Көңүлдүү жигиттер» күлкү долбоорунун кезектеги оюну. Биз менен бирге болуңуздар. Оюндун артынан сиздер менен кызыктуу репортаж кылабыз. Мен Жакшылык Аматов. Кана, баштадык. «Көңүлдүү жигиттер». Урматтуу достор, «Көңүлдүү жигиттер» көптөн бери боло элек негизи, карантинден бери. Мына караңыздарчы, уже баштала элек, бирок эл толду, кудайга шүгүр. Бул да болсо күлөм деп келген элдер, чындыгын айтканда. Сонун маанайыңар жакшыбы? Жакшы. Бүгүн оюндан эмнени күтүп атасыздар? Баарына ийгилик, жакшы эле эмелер. Эмнени күтүп атасыз сиз? Жаңы тамашуу, жакшы эмелерди. Ооба, ишенесиз э, буюрса? Ооба. Кайсы команда? Смайл Клаб. Жалал Абадтан келишти атайын. Бул жакта бизде апаларыбыз отурат. Саламатсыздарбы, апалар, жакшысыздарбы? «Көңүлдүү жигиттерди» көптөн бери эле көрөсүздөрбү? Ооба. Дайымкы күйөрман болосуздарбу? Ооба. Мен ойлогом, сиздерди бул жерден көрө албайбыз го депчи, себеби жалаң жаштар, анан ошого. Бизге жагат, эмнеге? Жагат э сиздерге? Ооба, жагат, жакшы. Ишиңерге ийгилик, балдарым, дайым ушинтип элдин көңүлүн алып жүрө бергиле. Ооба, бүгүн Сонун аткарасыңар. От души. Бул кайсыл командага болеть этип келдиңиздер эми? Мага баардыгы эле жагат, балам. Мен баардыгын жакшы көрөм. Күлсөңүз болду. Болду. Көңүл ачып отуруп. Болду, дайым көрүп туруңуздар эми, ден соолук топтоп кетиңиздер бүгүн күлкү, ден Ооба да, соолукту. Ошончо келдик да. Ооба, мейлиңиздер. Элге жакшылык кылып койдук да бизчи. Жакшылык дейсиңерби? От деп алдык эле да. Силерге жакшылык керекпи? Жок, керек эмес, жок, керек эмес. Керек экен, тосуп алгыла жакшылык. Сени, мени сен чакырдыңбы? Во! Чакырбагын. Мени сен чакырдыңбы? Ооба. Чакырбагын. Мени сен чакырдыңбы? Мунуңар айнык деп айтып койсуңарбы? По-моему, шымына жайлап койду. Алмаштырып койгула. Чакырбай жүргүлө. Калыстар тобун жамандап эмес, мактап ойнош керек. Кантип, мисалыга? Мисалы, Эрнис Аяштанын атынан кино тартыш керек. О, кандай кино? «Эрнистин кызынын махабаты». Анда мына «Эрте келген эрнистер». Мына «Эрнистин көз жашы». Эй, мен сүйгөн кара Эрнис. Эй, жигиттер, пустой Эрнис. Мен быйыл сөзсүз Эрниске тием. Ушундай кино бар экен. Кино. «Көңүлдүү жигиттер» дайым эле көрүп турасызбы? Ютубтан көрөм. Бүгүн биринчи жолу келдиңиз? Бүгүн биринчи жолу көрүп атам. Эмнени күтүп атасыз оюндан? Жакшы, шаңдуу оюнду. Кайсыл команда жагат? Торнадо. Кайсы? Торнадо. Досторубуз бар. Менчи? Сиз андан да жакшы деп. Болду, жакшы көргүлө э анда э. Арап кандай? Ойдогудай, буюрса. «Көңүлдүү жигиттер» болгон, дайым сени көрөбүз э. Ошондой окшойт. Самса кандай болду? Самса ойдогудай, сонун. Канча калды? Тең жарым бүттү, буюрса. Тең жарым э? Жакшы, кызыктуу болсо керек деп эле ойлоп атам. Мурда көрчү белесиз? Көрчү эмесмин, биринчи жолу. Ютубтан дагы? Ютубтан эми инстаграмдан видеолор чыгып калчу, ошону көрчүмүн. Ютубтан издеп көрчү эмесмин. Бүгүн подружкаңыз сүдүрөп кетет экен да сизде. Ошондой го. Бооруңуз ооруп э? Ооба. Буюрса, эл. Эми элестетебиз, туугандар, Айсулуу Тыныбекова жана Мээрим Жуманазарова олимпиадада медаль утканда дүйнө эли кантип сөз кылды? Айсулуу Тыныбекова! Мээрим Жуманазарова! Тарых жаратуучулар! Во, чемпион! Да. Кыргызстан. Да, Кыргызстан. Бизде болсо кана, бизде болсо кана. Браво, браво! Эми элестетебиз, туугандар, ушул эле биздин чемпион кыздарыбызды Кыргызстандагы анча мынча түшүнүгү мындай адамдар кантип обсуждение кылды? Эми кыз башы менен үйдө эле отурса болмок да, туурабы? Ооба. Карачы. Эми ким алат десең муну? Турмушка чыгып балалуу болбойбу? Ошо трекстин ордуна кичине бир акчалык салынса болбойбу дейм да. Албетте, тамашалайсыз, туугандар. Араңызда көргөнүңүздөрдөй Алмаз жок болуп кетти. Алмаз каяка кетти? Жок, укпадыңарбы? Жок. Э, ал вообще эл менен сүйлөшпөй койду. Неге? Э, дүңкөгө кирип, ичип, вообще бул башкача болуп кетти. Неге? Армандарга батып кетти. Арманы кана өзү? Азыр чакырып келет азыр. Алмаз! Кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем. Адамдар көп го. Мына баягы анча мынча кондоктор деген нормально, от души сиздерге ийгилик. Мен ичип алганымдын себеби, 7 жыл тамашада ойнодум, тамада болдум, киного катыштым, эч ким тааныбайт. Лучше ичип алсаң, баягы хит болуп кетет экенсиң го. Фаворит команда карышкырлар, пенсионерлер, Вашингтон командасы. Бүгүнкү оюнга кандай даярдык болду? Башка оюндар өлүп кетсин. Достор, бүгүн даярдык сонун. Буюрса, ылдыйдагы комментарийге «делай» деп жазып койгула. Любой нерсеси бар да. Нормально, жакшы, сонун, мощно. Оюн жакшы болот буюрса. Ооба, болду. Анан бүгүнкү оюнда элдин баары сурап атышат, Сооронбай Жээнбековду туурайсызбы дейт. Жок, андай тууралар эч качан болбойт, достор. Башка тууралар болот. Вашингтон! Менин алдымда турган команда бул көптөгөн блогерлерден куралган Роял командасы. Баары тааныйт, элдин баары. Буларда жок дегенде 200 миңден ашык подписчиктери бар. Ошол жигиттери кандай? Жакшы, кудайга шүгүр. Сахна менен эми Инстаграмдын айырмасын билебиз го дейм бүгүн, э? Билебиз, эми ойноп жүргөнбүз. А, ойноп жүргөнсүң? Фабрикадан чыкканбыз. А, болду. Ошо кандай оюн болот эми бүгүн? Кудай буюрса, жакшы даярдык, жакшы болот го дейм. Бизде бир айымыбыз бар экен, айымыбыздан эми албасак болбойт интервью. Ошо кандай экен, ошо ушунча балдардын арасында бир кыз болуп ойногон? Жакшы эле. Жакшы экен. Шылдыр шылдыр кол чабуулар мына бүгүн сахнада, тамашалар сизге жагар, тартуулайбыз алдыңарда, айланабыз, сүрдөнөбүз, жол жүрө албай кыйналабыз. Кудай буйруп, бүгүн жеңсек, элге айтып мактанабыз. Апаңар ар дайым айткан, элдин балдары сахнага чыкты, кандайсыңар, дос? Мен ойлодум сизди жаман, мен кыйнадым. Достор, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүнкү элдин балдары командасы вообще супер даярдыкта. Мына микрофондору мындай салгычтарынан бери алып келип алышыптыр. Эй, бул эмне кылганыңар? Эми кудай буюрса, оюнга баш 30 менен киришкенге жараша жакшы результат көрсөтөлү деген ниетте баарыбыз чогуу ушул идеяга келдик. Баарыбыз микрофондорубуз сары, көкүрөгүбүздө сары платочкалар болот, кроссовкаларыбыз ак папак. Мына формадан башка тамашалар дагы жакшы эле болобу? Кудай буюрса, тамашалар жакшы, кудай буюрса. Эми Алладан баардыгы, Алланын буйругу. Даярдык жакшы эле болду? Даярдык, кудайга шүгүр. Болду анда. Анда эмесе саргайып жатып калгыла. Рахмат. Көңүлдүү жигиттердин фабрикасынан чыккан чемпиондор буюрса чоң оюнга биринчи жолу, э? Ооба, биринчи жолу чыгып атабыз чоң оюнга. Ошо биринчи кандай эмоциялар болуп атат? Эмоциялар биринчи чыкканга кичине толкундоолор бар. Анан буга чейин тааныштардын баардыгы сурап келет, даярдыгыңар кандай депчи. Биз эч бирине мындай күчтүүбүз деп айткан жокпуз, баардыгына Кудайга шүгүр деп. Күчүбүздү азыр сахнада көргөзөбүз. Даярдыгыбыз жакшы. Кудай буюрса, сахнада көрүшөбүз баардык. Ооба, мен жакшы көргөн команда негизи KG Tour. Саламатсызбы, сиз ким элеңиз? Карамачы, Танатко. Өлөм го. Микрофонду мурдума тигип алайынбы? Жок, муну тыкпаңбы, бизге керек. Саламатсызбы, сиз кантип хит болдуңуз? Эй, адамдар! Эй, инстаграмдагылар! Мен силердин аркаңардан байып атам. Эй! Түшүндүңбү? Болду, болду, рахмат, түшүндүк, түшүндүк. Сиз Quer faz assim, mãozinha pro ar, balança o pescoço pra lá e pra cá. Это Игилик. Рахмат. Мен ооруймбу, оорубаймбы? Талмам барбы, талмам жокпу, ишиңер эмне? Жакпаса блоктоп сал, чыкпай калам. Ма, кечиресиз. Рахмат. Кечирип койчу. Кечирип койчу. Сүйлө, сүйлө. Үйдөн чыктың. Биз жаштарга берели чындыгында. Эме калыстар тобу, пожалуйста, бизге эки көтөргүлөчү. Ага, экиңизди коюп берчи. Рахмат Кадырга дагы, рахмат Кадырдын ушул долбоорун колдоп жаткан мына арт жактан утуру чыгып атат, мына Ош шаардык маданият башкармалыгына, жалпы мына Асат медиага, Ош биримге, мына Абай, жалпы ушул колдоп жаткан демөөрчүлөрүнө терең ыраазычылык, бир кол чаап коелу ошол демөөрчүлөрүнө дагы. Көңүлдүү жигиттер күлкү долбоорунун президенти, негиздөөчүсү Кадыр Жарматов агабыз, саламатсызбы? Саламатчылык. Ошол элден мурун биринчи сиз сагындыңыз окшойт оюнду. Сагындык, анан көптөн бери болбогонго бир аз толкундоо деген болуп атат, толкундануу. Эми алдыда кандай пландар долбоор боюнча? Эми бул долбоор, билесиздер, бир гана Ош шаарында болуп өтөт буга чейин. Эми мына оюндан кийин биринчи, экинчи, үчүнчү орунду алган команданы буюрса Бишкекке алып барып, октябрь айынын аяк ченинде Бишкекте бир оюн өткөрөбүз буюрса. Казакстандан чакырабыз буюрса командаларды. Бишкектен чакырабыз, анан бүгүнкү оюндан 3 команданы ал жака чакырабыз. Мени ала аласызбы? Команда түз. Рахмат, Кадыр Жарматов агабыз болду. Буюрса оюн мыкты деңгээлде болот, анткени командалар дагы сагынып калган, көрөрмандар сагынган, биз сагындык уюштуруп топ. Садык акебиз бүгүнкү жалпы командаларды редактура кылган инсан, э? Оюн кандай болот, Садык аке? Кудай кааласа, жакшы болот. Командалардын даярдыгы жакшы, аракети жакшы. Өзүңөр күбө болосуңар, Кудай кааласа. Кадыр баштаган команда билген элдин жүрөгүнөн жакшы орун алып, күлкүлөрү, сөздөрү орун алсын. Бул иш чара көпкө өмүрү узун иш чара болсун. Көңүлдүү жигиттер элге көңүлдүү күлкү тартуулай берсин. Баардыгыңарга ийгилик. Негизгиси ынтымак менен иш алып барайлык. Мынаны ким тартат? Асатпы, Пасатпы? Мага кыркып жиберет койчу.